Мынакей, бул роликти көрөсүңөр. Көз ачыктар эмнени пайдаланып атат? Колуна камчы кармап алып атат, теспе кармап алат, сүрөттү кармап алат, таштарды кармап алат. Акыркы күндөрү алар ыкманы, тамырды кармаганды пайдаланышып атат. Мына, азыркы роликте келип, кучаланы бизге сунуш кылып келген аял тамыр кармайм дегенден, мен тамыр карматып, атайын айтып берчи дедим оорумду. Мына ошол жерден үч калпты айтты, үч калп. Мен бүгүн, мынакей, ооз ачкан атам, орозо кармам, ашказаным таптаза, мен ашказаным эч убакта арыстанган эмесмин, ашказаным ооруйт деди. Простатит деген простатага жакын эле анализ тапшыргам, эң сонун абалда. Мен бүгүн упражнение жасаганда, керек болсо, мен тренер болуп атам, мен балдарыма упражнение жасаганда, меникинин жасагандай жасай албайт, мен муунум ооруйт деген калпты айтып атат. Бул дагы үчүнчү калп. Эми мен айтарым, силер бир ушундай шарлатандарга барып алып, ушинтип айтса, оору болуп каласыңар. А башың ооруйт десе, оору, ойлонуп берип, оору болуп каласыңар. Муун десе, бүттү. Мен айтып атам дагы да, ушундай методдорго ишенбегиле. Эмне дегенде, тамыр кармаган илим бар, жок эмес. Ал болгон Кытайда бир жүрүп атат дегенде, бир кытайлыктар дагы бүгүн илимден алыстап кеткен. Тамыр кармаганда үч гана нерсени, эки основной: тахикардия, брадикардия дейт. Анандын бир бул жүрөктүн күчүн дагы ушундан билсе болот, кандай күчү менен. Андан чыккан менмин деген кан тамырчы, менмин деген профессор, жүрөктүн доктору дагы керек болсо давленияны тонометр менен билет. А бул лаборатория болуп алган тааптарды кандай деп ойлойсуңар? Бул калп айтканы мына бүгүн мен далилдедим. Ишенбегиле эч кимге. Катуураак айтасың. Башым таза, өпкөм таза, бөйрөгүм, жүрөгүм таза экен, э? Айта бериң. Таза, 90, бөйрөгүм көтөрүлүп, ашказаныңыз бен болот экен, сиздин ашказан. Эмне болот экен? Бен болот экен, ашказаныңызда нарушение бар экен. Катуураак айтып өтүңүз. Жакшы, ошол эмеден, простатиттен муундарыңыз кармайт экен. Муундарым эмне болуп калат? Бутуңуздун муундары монтип ооруйт да, отурганда, турганда ооруйт. Ошол могу простатиттен берип атат. Позвоночниктен. Позвоночникте эмне бар экен? Ушул уюп ооруйт да, белге берет. Анан эме, бул простатиттен геморроюңуз жок экен, бирок ошол шамалдаш болгон экен белден жактан. Так, мени, значит, диагнозду ашказанымда жел бар экен дедиңиз же ашказаным бузук экен дедиңиз, э? И простатит, и муунум ооруйт дедиңиз, э? Бул калп. Эмнеге? Калп. Мен простатитим жок, мен простатитти дарылайм, түшүнүп атасызбы? 60 толуна балалуу болчу, мына жакында эле балалуу болдум, эки балалуу. Эми карап туруңуз, ашказаныңызда жел. Мен азыр орозо кармабын, түндө даже тамак жеген жокмун, ашказанымда эчтеке жок. Менин ашказаным эң сонун. Мен төрт, бир, төртүнчү күнү, биринчи күнү бир жумада эки жолу орозо кармайм, ашказанымдан эч даттанбайм, ашказанымда эч кандай оору жок, мен тазалап турам жума сайын. Сиздики калп. Мына, мен сизге Аллахтын ысымы менен касам ичип айтып атам, сиздики калп. Ушунун баары кантип билдиңиз, ушунун баары? Тамактан билинет. Кантип билинет, кантип? Мен деле орозо менен айтып атам, мен ар дайым. Туура эмес, сиздики туура эмес. Токтоткула. Бул тамыр кароо илим илгертен бар болчу, Кытайда бар эле, Кытайда да өчкөн бул илим. Бүгүн бул илим жок. Калп айтып салат сизге, шуурап бирдеке айтып атат кулагыңызга. Токтотуңуз мындайыңызды, бул калп. Мисалы, мына мага калп айттыңыз: менде простатит жок. Простатит деген көт аңбасын. Мен кечээ эле простатаны текшерттим, профессор Талант Орозкулович мынага койду, простата меники сонун, зыңк. Мынакей, азыр анализди көргүзөм мен сизге. Бул бир. Ашказанымда бир жумада эки жолу орозо кармайм, ашказаным зыңк, сонун, тазалап турам мен. Мен азыр орозо кармасам, сен ашказан оору дейсиң. Мен эч кандай ашказанга, муундарым зыңк, мен өзүм спортсмен, муунума бир минтип бүгүп сөгүп бир аксаган эмесмин. Мен муундарым мындай, альхамдулилля. Бүгүнкү күнү булар билет эле го, мен муунум ооруйт десе. Бул калп. Элдин баарын ушундай эле башын айлантат экенсиң. Бул кучала мусулмандык эмес. Кучала мучаланы тетиякта аферисттер сатып атат. Тетиякта аферисттер ала берсин, бизге алып келбегиле. Кучала мучала, теке мекесин бир өзүн да тааныбай атпайбыз. Мусулмандыкын мы тамгасына жолобойт ал кучала. Өзүңүз дарылаңыз, молдолор келип дем салып, өзүңүз оорусуз.